сүйүү келбей калды дейсизби же балдар чоңойгон сайын кой айланайын деп бияка ата мекен жака өтө баштадыңыз? 80 жашында 22 жаштагы грузинка кыз сүйүп калган экен да. Өткөндө тиги социалдык тармактардан көрүп калдым, бокс менен машыгып атам депчи. Анан мен ойлоп атам дейчи мен. Бул ден соолукту чыгып атасызбы же анча-мынча менен жакалашып калдыңызбы дейм да, чоң нерсеге аралашып калдыңыз. Анан сиз мага караганда боксту абдан жакшы машыккансыз. Дагы бирөө тийсе мен сизге келип аттан айтам. Жок, мындай кылбайлы. Сизге тийишсе мага келиңиз, чогуу качабыз. Мен биринчи раундду уттурган жокмун. Экинчи раунд бүтүп кала жаздабыз. Үчүнчү раундга келдим да, уттурбаш керек да. Саясаттан качан эс аласыз? Бир ой келеби, кой, эс алайынчы. Өзүмдүн мындай жеке жашоомо, бала чакама, адамгерчиликтүү бийлик келсе, биз эс алат элек. Саламатсыздарбы, урматтуу бизди көрүп аткандар? Ичинен ба чачтай кылып, жакшы мындай суроо жоопторду түрүп аткандар, өрүп аткандар. Бүгүн Каныбек Иманалиев менен мындай бетме-бет олтуруп, мындай суроо жооп менен сиздерди бир таңгылдырабыз деп олтурабыз. Кудай буйруса, эшикте кыш дегендей, аба таза, азыр баягы мезгилге жараша адамдардын да мындай ой пикирлери тазарып калат го деген үмүттөбүз. Каныбек апа, куш келипсиз. Арбаңыз. Биринчи суроону баштай берсек. Албетте. Бул жакшы бир осуят бар да, досуңду жакын тутпа, бир күнү кас болот, касыңды душман тутпа, айланып келип дос болот дейт. Анан адам болгондон кийин мен кайсысына кирем аке? Аны ошону мен сизден сурап алып, анан дагы мындай мамилени кандай кылабыз деген ойдо турам. Рузвельттин сөзү бар да. Не бойся врагов, в крайнем случае тебя может убить. Не бойся друзей, в крайнем случае они может тебя предать. Но бойся равнодушных людей дейт. Кайдыр адамдан корк дейт да, душман менен достон коркпа дейт. Анан тиги элдер сурап калат да, Каныбек Капашев менен мындай жакын дос болуп жүрөсүз, шашма дейт го деп жана. Мен баягы суроому баягы берип бүт электе шашмалыгыңыз дагы эл билди окшойт. Бүгүн интервьюста шашма болот. Анан айтайын дегеним, жакшылык, жамандык башка келгенде эң биринчи мындай оюңузга келген, кой тиге чалайын деген досуңуз кайсы? Досторум көп, алардын бири сиз. Анан мындай кененирээк айтып берсеңиз жакшы болот эле. Анан кайсыл досуңузга мындай биринчи жолугуп, дос болуп жашоо. Анан кайсыл досуңуздан биринчи көңүлүңүз калган? Болот деп жашоо. Бирөөнү айтсам бирөө кызганып калат. Көңүлүм калгандарды мен унуттум, кечирдим, антип кек сактабайм. Сиздики абдан шашылыш болуп атат. Мына 30 шашылыш жөнүндө сурай беришет да. Чын эле биринчи класстагы эжейим, Алтын эже деген. Кече ал эжейдин тууганы Асель Даниярова менен интервью болдук. Биринчи классында айтканда, Каныбек сен өтө шашмасың деп. Ушуну мен аскерден уктум. Менин жообум бир эле. Өмүр өтө кыска. Баарын жетиш керек да. Анан саясатта аябай көп жыл жүрдүңүз да, негизи. Аябай көп жыл жүрдүңүз. Кимди гана көрбөдүңүз, кимдер менен табакташ болбодуңуз, тилектеш, жүрөктөш дегендей. Анан 30 жылдын ичинде баягы эл үмүт менен олтурат да. Качан жашоо оңолот депчи. Анан могул 30 жыл жүрүп саясатта, өзүңүздүн курбалдаштарыңыз. Анан дагы саясатка жулунганда, балким эми жетилишип, эми оңдойбу? Ушуга кандай карайсыз? Мен 5 жыл президенттик аппаратта жүрдүм, ал аткаруу органы. Парламентте келгениме 20 жыл, анан 5 жыл өндүрүш менен байланыштуу 3 жыл жумушта жүрдүм. Реалдуу 4 жолу парламентке келдим. Чын айтканда, эгерде акыркы 20 жылда Кыргызстандын саясатында ийгилик болбосо, менин да күнөөм бар. Бирок биздики мындай жамааттык добуш берүү да. 120 ичинен чырылдап сүйлөсүң, маселең өтпөй калат. Мен азчылык болуп калган учурлар көп болду да. Ошол Бакиевдин заманында адегенде апайысы 28 элек, аягында 12 калды. Ошол эле Атамбаевдин учурунда 11 элек, аягында 6 калдык. Мен дайым саясатта акыйкатты коргойм деп азчылыкта калам да. Эгерде көпчүлүктүн колдоосуна ээ болсок, анда көп нерсени ишке ашыруу мүмкүн болот эле да. Эгерде кандидат болбосоңуз президенттикке, жөнөкөй эле биздей эле элдин арасындагы жаран болсоңуз, азыр кимди колдойт элеңиз президент катары? Биринчиден мен ошол президенттик шайлоо кокусунан болду. Анан жана азаматтарды көрүп, ал азаматтарды жакшы билем. Кыргыз элинин андай астындагы алардын миссиясы канчалык деңгээлде тарыхый орундалат, бирок мен көбүнө ишенбейм. Ошондуктан баратам. Эгерде аялдардан десек,
Клара Сооронкулова албетте мамлекеттик тажрыйбасы аз, бирок принциптери жогору да. Жаштардан үчөөнүн менин симпатиям бар. Бакыт Калмаматовго, Элдар Абакировго, анан кийин Аймен Касеновго. Бирок алардагы баралына келсе, мамлекеттин бир жетекчилигине келүүгө толук мүмкүнчүлүктөр бар. Но кыргыз эли боорукер да. Мен мындай байкап жүрөм да. Эл менен көбүштейм. Анан көпчүлүк кандидаттар раматлык мен апам монча жыл өтүп кеткенде, анан мына балдарым жаш, анан тигиндей мындай деп баягы элдин боорукерлигинен пайдаланып, азыр сүрөттөрүн чыгара баштады. Анан сиздин бир өзгөчөлүгүңүздө ушул мен канча жыл аралашып жүрөм сиз менен. Маке, мына балам мондай, тиги балам кызым мондай деп такыр мактанбайсыз да. Мунун көрсөтпөгөнүңүздүн сыры биринчи. Анан жанагы бала чакасын көрсөтүп эле кайра-кайра өтүп кеткен апасын даңазалагандарга не деп айтар элеңиз? Эми баарын Алла Тааланын колунда. Себеби саясатта 30 жылда ошол кээ бир адамдар эл үчүн деп келип алып, анан келгенден кийин үй бүлөсү үчүн, дос үчүн кызмат өтөп калган өкүнүчтүү, ошондон сабак алышыбыз керек да. Анан эми карап отурсам Айбек Карымов токтогулдук досуңуз. Мен ини досуңуз, мен да токтогулданмын. Анан көпчүлүк сөз Жаныш Кочкоров токтогулдан. Ал Каракөлдөн. Каракөл токтогулдук болот. Осмон Атыкбаев дос болот. Анан көпчүлүк ошол токтогулдуктар жазыптыр да аларыңызга. Ошол тарап деп коелучу. Анан эми биздин сырларыбызды сиз мындай жатка билесиз, баарыбыздыкынча. Тарыхыбызды билесизби токтогул жөнүндө? Токмогул Кыргызстандагы Сактар доорундагы бир эки эле жер бар. Бирөө Кочкор, бирөө Токтогул. Токтогул Кыргыздын эң байыркы борбору да. Экинчи Токтогул 9 жолдун томунда интеграция логистикалык борбор. Үчүнчү Токтогул бүт Кыргызстанга жарык берет. Бизге адамзатка күн жарык берсе, Кыргызстандын элине Токтогул жарык берет. Төртүнчү Токтогулда экспортко кете турган Токтогулдун балы, илгери Токтогулдун форели, Токтогулдун энергетикасы. Токтогул Кыргызстандын энергетикалык суверенитетинин борбору. Анан Токтогулда менин көп жакын туугандарым жашайт. Караколдо, жазы кечүүдө ошол төбө чоң эмден кеткен сарбагыш уруулары, биз алар менен катыштабыз. Анысы айткандай, Токтогулда менин кетмендебеден досторум көп. Мен Токтогулга барганда кадимкидей рахат алам. Бир кызык жери 2006-2007 жылы эмеге барсак, Кызыл Оранга барсак, Осмон Атыкбаев деген досумдун атасы өтүп кетип, 83 жашында өтүптүр. Ошол митингде классташтарыбыз деп 3 киши сүйлөдү. Бирөөсү Аксакал Нургазиев. Демек аякта орточо жаш Токтогулда. Кыргызстанда орто жаштан бийигирээк экен деп калдым да. Токтогулдун Кыргыздын тарыхындагы эң чоң ролу 19-кылымда Кыргызстандын филармониясы кетментөө болчу. Бияктан Осмонкул барган, тияктан Ниязалы келген, нарын тараптан Калык барган, Таластан Алыкул барып, Токтогул атадан күйрөнүп, азыркылар Бишкекке филармонияга келсе, 100 жыл бою дээрлик Кыргызстандын филармониясы Токтогул болгон. Анан өзүңүз тамашалап каласыз го, кетментөөлүктөр Бишкекке келип, анан окуу өтпөй калса, бош жүргөндөн кийин иштеп турайын деп филармонияга орношуп алат. Телефондон сүйлөшөбүз да мынтипчи. Кайра апабызга чалабыз. Апа, апам чалат да. Апа өтпөй калдым дейм, анан кейит да. Таң көрүп өтүп кетсең болот эле, баланчанын баласы окуп атат депчи. Апа кейбеңиз, эме ырчы болуп турам да, ырчы болуп иштей берем да деп коебуз. Анан элдер күлөт. Токтогулдукта бир ини досум өкүнүчтүү бул өтүп кетти, Элмирбек Иманалиев. Мен саясатта аттанганда экөөбүз открытка чыгардык эле да. Имандуу болгула деп. Анын да фамилиясы Иманалиев, меники да Иманалиев болду. Мыкты Кыргыздын таланты, өкүнүчтүү. Айчүрөк Иманалиевди эмне кошподуңуздар? Үчөөбүз болчубуз. Ортодо Айчүрөк, биякта Каныбек Иманалиев, биякта Элмирбек Иманалиев, анан жоокерлер бар эле ошол биз жалын. Эми мен сиздин баягы үйдөгү жашоо тиричилигиңизди, түнөөңүздү билбейм да, бирок жүрөгүңүздөн чыгып аткан ырларды билем да. Акыркы учурларда мындай айылыма, анан ата мекен жөнүндө көбүрөөк кайрылып калдыңыз. Мурун баягы жашыраак кезиңизде сүй жөнүндө көп жазып элеңиз да. Бул эми сүйүү келбей калды дейсизби же балдар чоңойгон сайын кой айланайын деп бияка ата мекен жака өтө баштадыңызбы? Жок, биз биринчи, экинчи курстан Барчынбек, Толукбек, Майрамбек деген агалар менен ыр окуп, Толукбек биздин айылдан. Толукбек Мендибаев болчу фамилиясы, Барчынбек өтүп кетти, Майрамбек Кут билимде иштеп жүрөт. Биз Бишкектин жатаканаларын кыдырып ыр окучубуз. Поэзия менен биз учуп жашачубуз да, такыр бөлөк дүйнөдө. Анан кийин жаштык кез бул поэзия. Биз журналистикага келгенде 80% ыр жазчы.
Анан бүтүп атканда 5% калдырып жазгандай. Себеби реалдуу турмуш поэзияны азайтат. Акыркы 10 жылда мен прозага өттүм. Бир эки повесть, анан азыр тарыхый романдамын. Себеби проза бул жаш улгайгандагы адамдын стихиясы окшойт да. Сиз айткан эми жаш кезде сүйөрүн ар бир мен өзүм акын деп эсептебейм. Поэзия сүйүүчү жазат. Проза бул орто жаштын эмеси окшойт да. Кээ бир акындар айтып калат го, атаңыз орайын 50ден өткөндө сүйүү келип кыйналып атам, улам баракты түгөтүп депчи. Жамбыл Жабаев 80 жашында 22 жаштагы грузинка кыз сүйүп калган экен да. Аныр жазган экен да. Биздикилерден ошол жашта сүйүү жөндөр жазган мен экөөнү билем, Сооронбай Жусупович менен Сүйүнбералиев. Демек, жүрөктө арулукты сактап калган. Көр дүйнөгө биз сыяктуу көп аралашкан эместир да. Өткөндө тиги социалдык тармактардан көрүп калдым, бокс менен машык атам депчи. Анан мен ойлоп атам дейчи менен. Бул ден соолукту чыңып атасызбы же анча-мынча менен жакалашып калдыңызбы дейм да, чоң нерсеге аралашып калдыңыз. Жок, биз бала кезде мен өзүм күрөшчүмүн, айылда слеттордо күрөшүп, анан жеңилет дейт. Анан 22 жылдан бери лыжа тебем. Спорт залга 8 жылдан бери барам, карвенге. Анан акыркы учурда бу 3-4 ай кенен убакыт болду да. Жана парламенттик мен шайлоого барган жокмун ошондо. Анан оң колум булчуңдары кичине ооруп калгандан жана концентрация мысли деп коет, ойду туура багыттаганды үйрөнтүү, бул бокс экен. Сиз да бокска барып жүрбөйсүзбү? Анан кийин бокс десеңиз, Шукшиндин айтканы бар экен да. Өмүр бул 3 раундтан турган бокс дейт. Жаштык, ортогураак, карылык. Мен 1-2 раунд уттум дейт, 3 раунд уттурдум дейт да. Өмүр өзү бокс. Эркек киши үчүн өмүр өзү бокс. Мен 1 раундду уттурган жокмун. 2 раунд бүтүп кала жаздабыз, 3 раундга келдим да, уттурбаш керек да. 2-чи дүйнөлүк согушта Англиянын президентичи Черчилль эмеге такси менен BBC барып калыптыр. Анан такси тааныбайт экен аны. Анан баягы BBCге жеткенден кийин таксиге айтат экен да. Сен мени ушул жерде 1 саат күтүп тур. Мен кайра чыгам десе тиги такси. Бүгүн радиодон Черчилль сүйлөйт, мен шашылышмын, күтпөйм сизди десе, баягы Стерлинден 100 кармап койгон экен, анан мындай кармап туруп. Мен Черчиллиңди урдум, мен сизди күтөм дейт. Ушундай учурлар болгонбу жашооңузда? Бир күндө баягы көп кызматта болдуңуз да. Бир күндө 2 тойго баратып туруп анан койчу мунун. Эмесе багаж анча деле эмес, мен муну аңгыран кирейинчи деген учур болгонбу? Жок, таксисттер тааныган учурлар болгон. Жакында эле себеби мен ишемби, жекшемби күндөрүн айдоочум эс алганга аракет кылам, такси менен жүргөм. Көп эле таанып сүйлөшүп калабыз. Анан кээ бирөө телефонду алып жардам сурайт, маселени айтат, кээ бирөө сындайт. Кадыр эсе турмуш кандай болсо, таксисттер аркылуу билсе болот да. Таксист бул true интернет. Ооба. Эме мука кече окуп калдым да, музыканын касиети, ошону сизге сурай берейин деп атам да. Биринчи Клавдия Шульженко улуу ырчы, Синий платоктор деп кома очуп калат. Өзүнө келбейт. Анан кадимки Кобзон бар го, Кобзон айтат, мунун жан дүйнөсү Синий платок деген ырда. Угуз кыла десе, өзүнө келет. Экинчиси Израилдин акыркы президенти 90 жашында президент болбоду. Ада комага түшүп калат. Бирок өмүрү бою бул жанагы Палестина менен согуш жүрүп патриот болгондо келбейт, өзүнө келбейт. 3 айдан кийин Израилдин гимнин койсо, өзүнө келет. Бул музыканын касиети, мындай касиет саясатчылар жок, силерде бар. Вот Кыргыздын ошондой музыкасы кайсы деп ойлойсуң? Эгерде кимдир бирөө музыканы сүйгөн, ошондой ооруп калса, ошону тирилте турган кайсы кыргыздын музыкасы бар? Эми Канат Капаш мындай да, эми ал ошол учурунда болгондо бир Кудайдын касиети менен да, эмеси менен, өкүм менен деп коет. Ошондой бир Кыргызстан жан дүйнөсүн ойготон бир музыка бар да. Балким тиге ибарат, балким сынган болуу, балким Асанкалыйдын ырлары, балким Рыспайдын ырлары, кайсы бир ыр бар? Мен эми динде жүрөм да, Капашанан азыр баланча түкүнчө десем мен толук динден чыгып кетем да. Анан көрүп аткандар, анда бөлөкчө суроо берейин, маке. Көрүп аткандар мени жаман көрөт. Ошон үчүн бул динге такыр байланышкан, бул искусствонун касиети жөнүндө да. Экинчи, анда мен сизге суроо берейин, сиз эле мага чабуулго төбөрбөй. Италиялыктар опера ырчысы менен таанымал. Бразилия футбол менен таанымал да, мисалы үчүн. Россия авиация менен таанымал, Аргентина футбол менен таанымал, кайсы бир өлкөлөр бар наркотика менен таанымал. Кыргызстан дүйнөгө эмне менен таанымал болот? Акыркы мындай далили бар иштер менен айтсак, көбүнчө өнөр менен да. Кайсы өнөр? Өнөр көп да. Өнөр көп, анан көбүнчөсү менимче комузга кызыгып жүрүшөт. Кармалашып комузду.
эми тога тер жерине келдик. Тога тер жерине келдик. Макей. Анан ушундай эле бир кичинекей жыгачтан кандай бул үн чыгып атат деп таң калгандарды көрдүм. Эми тога тер ушуну берейин деп аткам. Эң туура айттыңыз. 70-жылдары Арменияда, Ереванда эстердин фольклордук конкурс болуп калыптыр. Армен Хачатурян деген эстердин дирижеру, калыстар онун төрайымы экен, эстердин эл артисти. Хачатурян десе баары билет го. Анын комусту биринчи көрүп айтыптыр да. Бул дүйнөдө скрипкадан кийинки экинчи аспап го деп. Комусту. Биз көп баалап жүргөн комусту. Эми сизге сурам. Сиз мен үчүн азыркы күндөгү 5-6 композитордун бирисиз. Аккордеон ойнойсуз. Ченчектин аябай. Эмне үчүн комуз жетпейсиз? Комуз чертем азыр мына 1-2 январда филармонияда концертте Кудай буйрса Табылдактан экөөбүз айтышып чыксакпы деп атат. О, жакшы болот. Деп даярданып атабыз, бирок бизге мындай концертке уруксат чукулайтылып калды. Анан жетишебиз, жетишпейбиз билбейм. Бирок өзүңүзчө отурганда бир комуз ойноп берем. Мен сиз билбеген тиги кыргыз көчүдөн баштап Миң кыялга чейин бир 7-8 ойнойм. Кийинки суроом. Дүйнөдөгү эң коркунучтуу жырткыч сиз корккон кайсы жырткыч? Бул саткындар го дейм. Ушул жакшы ой пикир менен эки адам менен барат анан эңкейип суу иче калайын десең эле тиги бар айтып койгон киши жаман да. Сиз анан эң жырткыч адам да, жырткыч эмес, эң коркунучтуу адам анан жалгыз отуруп тамак ичкен адам. Анан ортодогу жакшылыкты бузуп койгон. Тигинен барып акчалайын дедим десем, жок, бербейт ал дейт. Бирок элдер айтат, ал дайыма берет деп. Дроздов деген теле алып баруучу бар да, жан-жаныбар жөнүндө алып барат. Анан жакында ошого суроо беришти да. Сиздин бүт өмүрүңүз жан-жаныбарга арналган, ошо менен аралашып жүрөсүз. Эң коркунучтуусу кайсы десе, сиз айткандай жөпөт адам деп. Жырткыч, арыстан, карышкыр коркунучтуу эмес дейт, адам коркунучтуу. Адам саткын адам жаман, сатып жүргөн. Анда болсо, кантип адамдарды оңдош керек? Адамдарды эми бул мындай жашоо менен келип, ченелип келип анан айтылганда дөбөйт. Дөбөдөн башка эч нерсе оңдобойт. Адам ошол мындай болот да, адамдын мүнөзүчү, эгерде ал мүнөздү оңдобосо, ал калыптанып адатка айланат да. Анан адат барып туруп адам тагдырына айланып кетет. Тагдыр ошондой түзүлүп калат. Кийин мындай Мирзөнүн жанына барганда жакшы киши болчу, демиш болгон менен акмак эле киши болчу деп артынан айта берет. Адам менимче биринчи генетика, ата энеден келет. Экинчи тарбия, үчүнчү өнөр, төртүнчү дин. Башка эч ким оңгой албайт да. Бирок Каныкабаш мен аябай жакшы адамдардын балдарын көрдүм да. Мындай шор суу ичпесе, өз алдынча мындай кыйналып бир мээнет кылбасачы, алардын балдары деле жаман болуп калат. Анан аябай начар кишилер бар да бизде, колу жарылган, баласына деле тарбия берген эмес. Бирок ошол өзүнүн мээнети менен сүйлөгөнгө да акыбалы жок жүрүп элечи, баласын мындай тарбиялап койгон да. Баласы атамдай ушундай жоош момун болуш керек деп анан жакшы адамдар бар чыккан. Ушул тууралуу мен Ю деген аңгеме жаздым. Интернетте бар, окуп койсоң. Ю, аты Ю. Сен ар бир айылда ошондой бир жакшы адам бар да. Биз жакшы адам десе сөз жок, спонсор болгон, бай адам жок. Жакшы адам, жан дүйнөсү жакшы адам. Жана комуз жөнүндө айтып атсаңыз, бир нерсе ойго кетип кетти. Дүйнөдө алтын кап, адам бет кабы 3 эле жерде табылганда, ошонун бирөө ушу Ак Бешимде табылып Кыргызстанда. Азыр алтын бул жерде турат бизде музейде. Ошол алтындын жанынан, алтын каптын жанынан комуз табылганда, демек кыргыз комузчуга алтындан эстелик курган экен да. Биз ушундай кылып комузчуну, мен азыр мыйзам жазайын деп атам. Комузчу, манасчы, төкмакын, бүркүтчү, саймачы, сайыпкер бул профессия эмес, бул улуттун наркын алып жүрүүчү катары бийигирээк бааланышы керек да. Анан кече сиз менен сүйлөшөм деп атып, талант деген сиз үчүн эмне деген сөз? Талант. Талант деген мына катарда жүргөн адамдардан бир өзгөчөлөнгөн, Кудайдан буйрулган нерсе деп билем мен. Жок, мындай экен. Талант деген түпкү мааниси байыркы Грецияда 26 килограмм күмүш бир талант болчу экен да. Сиздики жок дегенде бир 5-6 тонна болуш керек да. Талант деген күмүш менен байланыш экен. Бир талант бул 26 килограмм күмүш. Майрам Бөгөсмоновдун куудулчулугу 1 тонна болсо, awonчулугу 5 тонна болсо, пародия жазгандыгы 2 тонна болсо, ыр жазгандыгы 4 тонна болсо, сизде бир 100 тонна күмүш бар ма? Сиз турушуңуз менен миллионерсиз. Көрөрмандар омин деп туруңуздар жакшы сөздөргө. Анан бир суроо берип коеюн. Саясаттан качан эс аласыз? Бир ой келеби, кой, эс алайынчы. Өзүмдүн мындай жеке жашоомо, бала чакама такыр ушул нерсени мындай, эми саясатты чын деле мындай өтө жыттуу деп айтышпайт да. Саясат сасык деп коюшат. Эң туура, мен саясаттан көңүл калган учурлар көп болду. Мен
руханияттан гана канагат алам. Мен ырыма сиз Айбек Карымов же Жаныш Кочкоров оон чыгарып койсо ошону үчтөрөктүн 3 кыз да менин эжелерим мага оон жазып жүрөт. Райымбек эжеси. Ошондо менин эле оончуларым кетмен төбөнтөрдө. Ошондо рахат алам. Саясаттан рахат ала албайсың. Бирок Кыргызстан мондай ушунчалык акыркы 100 жылда жардын кырында турганда мен унчукпай туруп алсам, мен келечекте өзүмдү кечирбейм. Кыргызстан өнүгүүнүн фундаменталдуу жолу ал эмне? Адамгерчиликтүү бийлик келсе, биз дей салат элек. Биз да жайлоого барып, теге кымыз ичип, керемет абадан кере дем алып, мен ошонтип эс алам керек. Менин айылым ушул жерден 1,5 сааттык. Акыркы 3 айда бара элекмин. Мен талаага чыкканда, тоого чыкканда мен ушул жаратылыштын ошол айылымдын бир кичинекей эле баласы экенин сезем да. Классташтарым менен сүйлөшкөндө укмуш эс алам. Мен саясаттан эс алам. Буюрса, Кыргызстан бир даңгы жолго түшсүн. Анда ошондо сиз экөөбүз Кеминге барабыз, Кетмен төөгө барабыз, Алтайга баргым келет, Хакасияга баргым келет, Байкалга баргым келет. Мен тамашалап коем да тойдочу. Биринчиси чын, жанагы атага энеге ак болсо бала. Мен баягы тойду сүйлөшүп атканда кыздары, балдары жанымда отурат, анан апасын ушундай айтат да. Койчу апа, сеники эски. Ата койчу жөнө турчу ата деп карап да. Ушуну менен адамдын сөзүндөгү, өзүндөгү, тилегиндеги, достуктагы, жашоодогу берекеси баары кетет экен. Керек болсо бирөө ишенбей калат экен сөзүнөчү, ата энеге ак болсо. Айтайын деп атканым, мен билем да, апаңызды билем, мында абдан өкүмдарлуумда бир караганда, жалт караганда бир жүрөгүң селт эте түшкөн аялда. Атамдын дагы биринчи тоюн сыйлап барбадыңызбы? 70 жыл. Коркосуз. Апамды аяйм, атамдан коркчумун. Атам мектептин мугалими болуп, директор болуп, мен атаман азыр да айылдагылар коркушат. Мен азыр да корком апаманчы. Анан апасын азыр мындай айтышып кеткен, апасына мындай жаман көз менен карагандар абдан көп экен. Мен ушуларга дайым айтам да. Эне деген бар кезде бул бейиштин эшиги жабыла элек да. Ошон үчүн апаңыз бар, абдан бактылуусузда дайыма мындай мээримиңиз ток деген. Сиз былтыр тоюн алып барбадыңызбы? Дайым үйдө калды, жакшы элестер, биздин жакшылык каарлашып жүрөбүз. Анан жана сөз дегениңизде да, сөздүн энергетикасы бар да. Жана кыргыз айтып коетко, сөз тарткылык деп. Окумуштуулар эсептеп чыкса, частота колебания деп коет. Сөз мен сүйлөп атканда сизге энергия кетет. Анан Кудайдын бар экенин ушуга ишениңиз. Дүйнөдө 4 дин бар. Биринчи мусулман дини, экинчи иудей дини, христиан дини, буддизм. 4 диндеги тең биздеги бата, буддизмде жанагы мантра, христиандагы жанагы пение деп коетко, баарынын энергетикасы 8 Гц экен. Карасаңыз, сөздө дагы жарык, лампа жарык бергендей, сөздө да энергетика бар экен да. Мен ойлом, кыргыздын да батасы 8 Гц. 8 Гц. Демек, биз жакшы сөз менен, жакшы тилек менен гана жакшы өлкө кура алабыз. Жана интернетте карасаңыз, не деген пас булган сөздөр чыгып атат да. Анан бутун жууп өп койдуңузбу апаңыздын бир? Телекар ушуну кылалы экен, буйрса карабыз. Анан мен бирок ал өптүрбөйт, апабыз кичине үнөзү да бар. Мен апа бутуңузду жууп берейин деп анан клип тартып атабыз да. Анан өтө оор болот экен. Муну жөн эле мынтип эле алып эле жана дүмбүл жеген чылар мынтип ырдырбайт экенсиң. Жууп атам. Апа өп алайынчы деп айта албайм да, колум мындай калтырап баштады. Анан тырмактарын сонун кылып алып, өзү дагы бутун жууп коюптур. Бизде кыздары, келиндери кылат. Жакын калганда буту кичинекей эле, анан ушул кичинекей бутуң бир көзмөн учар бир күнү апа деп оюма келгенде эле анан төгүлдүм. Тартып аткан тигилердин да ошо эмелери апалары жок окшойт бирөөсүн. Алдагы эле анан токтон алган эмеспиз да. Анан көпчүлүк учурда апасы өтүп кеткенде барып калабыз да. Маке ушуну бекер кылып турмун, апамдын бутун жууп койсом болмок экен, арман биягымда калып калды деп жүрүшөт да. Бул да сизге кулагыңызга күмүш сала да. Тиги экөөбүздүн эне жөнүндө ырыбыз бар. Мүмкүн ушул телевизор көрсөткөн. Жалыныш. Эне жалыныш себеби эме ырдайт. Биздин жашынакай кызыбыз бар го. Ал эмнеден чыкты айтып берейинби? Мен 3-класста жүргөндө ооруканага жатып калдым Шадан айылында. Анан биздин Тегирмент айылынан Самаган деген байка тракторист 3-класста кызын алып келиптир. Аны эч ким билбейт. Үй-суу жок жатат. Анан мамасы ыйлап атат, папасы ыйлап атат, тирилбейт. Бирок дем алып атат. Мен жама жатсып койду. Детский кыздыкы, уулдукы бирдей эле да. Балдар палатасында. Анан бир кезде чоң апасы келди. Чоң апасы келип, жалындыңарбы деди. Анан тиги келин, ооба, врачка уламсырап, акча тыйынтып берет
өлүктүрүн көрөн антип жалынбайт деди. Бул баланы астага коюп, анан Кудайдан жалынат деди. Ушу баламды алгандан көрө мени ал деп. Анан баласы менен кызын кууп чыгып салды. Мен уктап бу жерде жатам. Анан баягы ортого чыгартып коюп, небересин. Анын жоолугун чечип коюп, анан кийин айланайын, садаган кетейин, айланайын. Кулагымда да азырда садаган кетейин деп уктап кетип, таңда ойгонсом деле үнөт катты айланайын, садаган кетейин Кудай. Ушу мени алгандан мен ал неберемдин астында кетейин деди. Мага бир жомок фильм сыяктуу таңкы саат кайра уктап ойгонсом, баягы кыз кат кырып жүрөт. Айланып атып, жалынып атып, небересин тирилтип алганда. Мына ошондо сөздүн күчүнө оказывается, ал ойноп атып, димедоролдан жетим ичип алыптыр. Уктап калып, ал убакта диагноз деген жок, билбейт да. Мага ошол тиги дүйнөгө кетип бараткан неберени ал азыр бир 30-40-тарда болсо керек. Самаган деген байке тегерментальный ошонун кызы болчу. Келинчеги мындай толугураак мүнөз деле. Ошол көз алдымда калды да, эненин жалынчы кантип неберени тирилткен деген. Жакшы, анда Каныбек Капаш, мен баягы дин жолунда жүрөм да көп жылдан бери. Анан ошол жагыма сиз мындай асылып, же бир киргишкен жоксуз да. Ушуңузга мен аябай ыраазымын. Көп эле досторум бар да. Эмне кыласың эми жаш кез ойноп күлүп албайсың дейт. Анан жаш кезде биз 30 жашка чейин ойноп күлүп тартаңдап жүргөнбүз. Мен Каныбек Капашев менен ушул чыныгы чыгармачылык доспун, урматтуу бизди көрүп тургандар. Мен бул кишинин саясатына аралашкан жокмун, такыр. Бирок биз чыгармачылыкта мындай кыналган кыштай дос экенибизди эч ким танбайт. Урматтуу бизди көрүп аткандар, анан Каныбек Капашев жана 3-чү раундтасыз азыр. Тиги саяпкериңиз жүзачыны ыргытып жибербейт деген ойдомун. Кудай буйрса, аягына чейин аракет кыла берсеңиз, бул президенттикке талапкер эмес, кээде бир мындай кароочулукка барганда дагы мен басып кайтара аламбы, бирөө каршылык көрсөтсө тура аламбы деген адамдар бар. Бул оңой олтоң иш эмес. Бирок бада жүрөгү бар, анан эл үчүн тилеги бар адамдар аттанат. Дайыма ал жолго алабыз. Чыгармачылыкта болсун, саясатта болсун. Анан жанагы берки талапкерлерге дагы аманат-катар айтып койсоңуз, башка талапкерлерди жамандамай жок. Мындай түз жашынакай эле өзүнүн абийиси менен эле түз баралы элдин алдына деп аманатты айтып койсоңуз. Албетте айтам. Мен ойлойм ушул быйылда кичине чачыңыздын агарганы көбөйдү. Демек Кудайдын мээрими сизге дагы көбөйдү болуш керек деп ойлойм. Бала чакаңыздан эч качан бир жамандык көрбөңүз. Көзүңүздөн аккан жаш өзүңүздүкү, апаңыздыкы дайыма кубанычтан, ийгиликтен болсун. Сиз бизге саясатчы эмес, Айбек экөөбүзгө акын катары керексиз. Мака рахмат, саясаттагы достчулук бул бир созуктан бир созукка чейин эле. Майрамбек, тиги Айбек сиздер менен достчулугум бул Кудай болсо өмүр бою. Ошого Кудай жеткизсин. Жакшы тилегиңизге рахмат. Мака мен сизди абдан жакшы көрөм. Анан сиз мага караганда боксту абдан жакшы машыккансыз. Дагы бирөө тийсе мен сизге келип айтам. Жок, мындай кылбайлы. Сизге тийишсе мага келиңиз, чогууга чабыз. Азыр бирөөнү ура турган заман эмес. Саламатта калыңыздар.